Assalamu alaikumlar. Bugün 8 may 2025 yıl. Börübaşı ayında bu yılkı жылға Құдай Алла Тағаладан жалпы Қырғыз елімізге тоқшылық, тыншылық, бейбітшілік ел жұртымызға ынтымақ қалап, Құдайдан тілек қылып шу Бөрібашы айылының жашоочулары түлөө өткөзүп атышат. Ошол түлөөнүн жүрүшүндө көз ирмендерден чагылдырам. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Түлөө кабыл болсун, өзүнө кандайсыз? Кандайсыз? Assalamu alaikum. Алейкум. Мындан жакшы. Түлөө кабыл болсун. Жакшымы? Жакшы. Онда окуду главный да. Түлөө кабыл болсун жигиттер. Жакшы ниет, ой тилектин баардыгына Кудай Алла Таала. Доктора söz ayttınız da. Aldыңкы учениктери да. Assalamu alaikum. Кандайсыңар жигиттер, жакшыбы? Түлөө кабыл болсун. Ушул жалпы кыргыз элибизге бүгүнкү түлөө жөнүндө бир эки сөз айтып коелу жигиттер. Биздин мектептин директору. Assalamu alaikum. Кандайсыңар? Айылдыктар. Шу биздин айыл бүгүн жалпы эл журтубузга тынччылык болсун деп, токчулук болсун деп түлөө өткөрүп атабыз. Жалпы Бөрүбаш айылы. Ошо жакшы буюрса. Күн ачык. Балдар этсет биширип атат. Жакшы тынччылык болсун ошо. Жалпы берсеңизде. Ошо эмне дейсиз? Токчулук болсун. Так, саламатсыңарбы. Бүгүн Бөрүбаш айылында түлөө өткөзүп атабыз. Ошо түлөөбүз кабыл болсун, эл журтубузга аманчылык берсин. Баарыбыз аман бололу, түлөөбүз кабыл болсун. Жакшылыктар көп болсун. Бал болуп турар, бал. Assalamu alaikum. Алейкум салам. Түлөө кабыл болсун. Сиз бакам кандайсыз? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Алейкум салам. Түлөө кабыл болсун. Алла разы болсун, кандай жакшы. Ой, assalamu alaikum. Кандай бар? Жакшы, кандайсыңар кыздар? Өзү ким болосуң? Кайсы кылдык? Биздин боксер. Чемпион. Биздин чемпион бей карапачы. Монтуп кой. Сеники. Молодец. Ben de Astana'dan birinci oyunu alıp geliyorum bu arada. Kay. Çık bak. Sumpet kaç kılıp? Tek olarak. Ой, мы сакайдан оштырды. Sen çörsün. Gel айылбашыбыз жакшы бүгүнкү иш-чара боюнча бир алыскы жакын туугандарга жалпы Assalamu alaikum. Кандайсыңар? Туугандар, жакшы турасыңарбы? Мына бүгүн айылыбызда жакшы нерсе болуп атат. Айылыбыздын түлөөсүн өткөрүп атабыз. Эми айылыбызга элиме эмне демекчимин? Айылыбызда, элибизде, Кыргызстаныбызда дайыма тынччылык болсун. Элибизде биримдик болсун. Жанагындай кырсыктардан Кудайым бизди өзүбүздү колдосун. Ар дайым элибиз менен аман эсен болуп, биргеликте жашайлы. 9 май келаткан майрамыңыздар менен барыңарды улуу жеңиш күнүңөр менен куттуктайм. Ар бириңерге ишиңерге ийгилик, ден соолук. Assalamu alaikum. Агайын туугандар. Мына бүгүнкү күн жакшынакай иштер болуп атат. Айылыбызда түлөө өткөрүп, эл журтубузга тынччылык, токчулук болсун деп, пайдаган түшүмдөрүбүз мол болсун деп Кудайдан тилеп түлөө өткөрүп атабыз. Барыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр. Айрыкча бул жерден мен Айбекке
Алкай Айбекке ыраазычылыгымды билдирем. Ошо 130-140 миңдик малын 105 миңге берип, айыл үчүн деп эме кылган ушундай жаштарыбыз өнүп өсө берсин. Көп болсун эми. Жакшылыктары көп болсун. Келе жаткан 9-май жеңиш күнүңөр менен куттуктайм. Аман болуңуздар, кайда жүрсөңүздөр да. Жакшысыңарбы? Түлөө кабыл болсун. Биртугандар кандайсыңар? Чай. Манайыңар жакшыбы? Түлөөңүздөр кабыл болсун. Ичем рахмат. Манай жакшыбы, биртугандар? Алейкум салам. Салам алейкум дер, жаксыңарбы? Түлөө кабыл болсун, биртугандар. Дүйнө жүзүнө салам жиберебиз. Ушул жерден пайдаланып туруп бир жактылык айтып коебузбу жалпы кыргыз элибизге бүгүнкү түлөө боюнча? Султанбек акай. Соғылған өнөз елімізге қабыл болсын. Еліміз аман болсын. Дайымыны жақшылықта соғыл. Бала сақалызға ден солық, өзіңеріңіз ден солық. Бақыт жақшылықтар болсын. Жер жүзіне тынччылык берсин. Элге журтка баарына тынччылык берип, эл ичинде биз аман бололук. Токчулук болсун дайыма. Элибиз ынтымактуу болсун, ыймандар ашкерлүү, ыймандуу болушсун, өмүрлүү болсун, бакталайлуу болсун. Асмандан жерден келген бале кырсыктардан Аллах таалам сактасын. Бөрүбаш айылы ар бир жыл ушундай түлөө өткөзүп турабыз. Жан менен жер көгөрөп, бата менен эл көгөрөп дегендей ушуга тилек кылып эл айылдагы элдер чогулабыз даган ошо. Эгиндер жакшы өссүн, жан жак турсун, жерибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун деп Аллахтан суранып, кабыл болсун. Тала түздө жүргөн жакшы бала чакаларды аман эсен жакшы жүрүп келишсин. Жакшылык болсун, айылыбыз өнүп өссүн, ынтымагыбыз бекем боло берсин. Elinize tırıştık olsun. деги эле Кыргызстаныбыз өссүн, Tırıştık olsun. Önük görmem Barımız den soğukta oldu. Yavaş önüksü. Daima ısıtıp. Tülü ötközüp. Çoğu unutmakta olalım. Келгиле, Марат, отур бирчинчи чай ичкиле. Салам алейкум дер. Түлөө кабыл болсун, биртугандар кандайсыңар, батка? Салам алейкум дер. Здравия желаю, командир. Кандайсыңар? Девушкалар. Buyursa. Sen сұрап қойсаң вообще. Ты спросил, лучше стал. Биздин Бөрүбаш айылынын Каракол шаарында турган биртугандарыбыз. Городскойлор. Люди городские. Мы городские, да? Тугандар. Bugün biz Börübaş ayında Neresi? Üstad olsun, ama sen de olsun. Bu dünyadan yine bizim Kırgızistan'ın yasakan cumhurları engellet uğramış bulup başlandıktan anıda kalmadık bizde nimer olduk şurada hazırcılık şahit tuğandarımız oturağız löp görüp atavarlar eski Türkiye'den öttü canlı hazır soğuksun 80 yıldır geleden alardı da şu erken buyursa bayramda ötkürüyoruz. Atalarımızı istep, nelerimizi istep, soğukta yürüdüm, soğukta kaçıp olgundan, soğukta gelgen sevgisine rahmet bırakayım. Şunday tatlıkay dasturkanın altında oturduğumuzda rahmet. Rahmet veriyoruz ki. Кудайга эл журтубуз баары жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы күн болуп отурат, элибиз аман, журтубуз аман.
yer üstündekilerin barına iman sap verip, den soluk verip ömür versin. Dünyadekilerin barına iman verip diye. Beşinci dönümden orun versin. Hem kanday kılavuz. Karavuzda dalay kişileri yok. Dünyasını versin. Allah'ın göre gönderiyoruz. Den soluk verip ama nesin olup asmanınız açık olup. Daima şurada jakşılıkta davayız. Rahmat aldım. Çok rahmat. Öz jakşı süresin olama gözüm. Yaxşı rahmat. Yıldız kim kayda? Bir tuğandarı süstek tülöğüt görüp ayıbay eldiğin şu bazı çoğuşluk süstekle kutay sadama koltuğusun deyip en soluk versin deyip böyle kısıktan çıkarıp aman el coştuma süstek olsun. Dünya yüzünde süstek olsun aman bolgular. Rahmat. Rahmat Tülöz kabul olsun. Как у вас здоровье? Куда идет? Қандай сөз? Жақсы. Денсаулығың жақсы болып қалдың ба? Хаттар сөйлейді. Жақсыңар бұл түлек алып болсын. Салам алейкумдер. Марат, нан успей. Бер қара. Саған жарым берейін. Бар ғой? Марат, қармауынан жарым. Оймекен, алып келіңіз. Бұпаң қандай? Бұпаң жақсы ғой? İlanda bataklar diyorsun. Ötülüğür kabul olsun. Amanesi bol. Ne soğuk bol. Ne zıptak düştük. Kursağın tok bol. Ne soğuk versin bana. Aman bollar. Acayip kanda sırkın daim жақсылық karşındayım. Жақсы ниеттерге жайылып тұрсын. Bunun üstünde daim üzülmeyip, var қатысып жүргілі. Аман болдыңlar. Тапқандармен тең қарып, ел ішінде аман есен болады да, главное сол. Аман сөйлесін. Оның. Болады жақсы. Саламатсыңар, салам алейкумдер. Түлек қабыл болсын. Молдекем қандайсыз? Жақсы бұл денсаулығыңыз? Instagram, TikTok'a çıkarıp koçuyorlar YouTube'dan beri. YouTube'dan görüyorsunuz. Kalmıkı'ya жалпы salam. Bizim altın apalarımız. Namaz okuatsak içine gelip bilesip tartып. Azan айтылып отыр, тұрышат, намаз оқып отыр, тағылы тұрышат. Қарасаң бір қызда бұлар емелі. Ben Ayaşım. Burada duşta. Bardan adımın
Ең жақсы ұлттың айлымыз Құдайдан сұранып түле өткізіп атабыз. Түлеуіз тау болсын, Құдайым барымызға елге жерге төзіліп беріп, ел ішінде аман болуы. Кімені тілек қаласа, ошоны бұлттарды атқарылсын, аманшылықта келіншек, елгі түлеуді төрт көз түлеуіз, алпығыз отырған Құдайым насip болсын, аманшылық болсын. Marat işleyen için ayrıca yaxşı işlerin çağıldı bilir ama o bilir yaşlıkta olur. Nima qaydan boshlasam? Kur'an okup koysun onu. İşte öyle çıkarırsak işte bu. Bak siz gelin. Bizim işte koyalım. Memleket tutmak. Ashabun nar ve ashabul cennet. Ashabul cenneti humul faizun. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Kavurların keyif jarıklarındaki cayların cennetten değiş baktalardan nasıl kılgan yarabbim. Allah Teala şu yüzge, ceri yüzge bereketi verip cer açtığından, cer üstünden gelgen arganda kırsıklardan saklap. Allah Teala uğurlu adamlar olsa uğurluları şifa verip insolukların sağ salamat kılıp kıyınçılıkta adamlarga jengillik verip çepçerlerde işlep жүрген, okup жүрген, saparda жүрген ağayın ece kardeşlerimiz Allah Teala yaşoğların berekeli kılıp tapkan tergenlerine bereke verip adaldan rızkı verip arganda böyle rızıklardan rızık saklarım yarabbim. Allahümme nevir kulubana ve kulana binuril Kur'an-ı Kerim bi rahmetike ya erhamur rahim. Ay, ile. Monda göçüp öldü var. Var göçüp. Tülek al olsun. Rahmat. Nanos degen çay. Bana aynar жақсы мамушкалар. Gel, telefon. Nanos degen. Çay içmesinler. Marat otur. Gel bana. Rahmat. Yaxsılar bu. Tülek al olsun. Жақсылар bu. Tülek al olsun. Rahmat. Tülek olsun. Айтқаныңыз қандай бар? Assalamualaikum. Tülek al olsun. Мамушкалар кандайсыңар? Алтышкалар. Жакшыбы ден соолуктар? Бусу тергиле деп жаман көрүнөбүз. Жакшыбыз. Кандай Марат? Агуле кандайсың? Жакшы. Жеңе кандайсың? Жакшы. Өзүм. Жакшы. Assalamu alaikum. Тілеуіз қабыл болсын, елден ойлаған ой мақсаты ішке ассын. Міне дейіз, тілеуін манисен бар,
Құдай тағалам елімізге, жерімізге жақсылық берсін. Көйдеп қылсын, орысыр қылсын, сыртқалы қылсын. Жаштарымызға иманын сап берсін. Өлкө жөше берсін, өне берсін. Ертең күн жеңіс майрамы болып өтеді. Ошо майрамымыз да құт болсын. Эмне дейбиз? Бар бололу. Элибиз журтубуз менен аман эсен бололу. Тынччылык, токчулук болсун, молчулук болсун. Жақсыңарбы? Ал болсын. Қандайсыңар, красавицалар? Бөрбаштың алтын қыздары. Түлек ал болсын. Жақшы, қандайсыңар, мамышқалар? Жақшы бі денсаулықтар? Біздің жас жеңелердің командирі. Түлек ал болсын. Жеңелер. Қандай Марат? Түлек ал болсын. Түлек ал болсын, жігіттер, қандайсыңар? Саламатыңар, жеңзали биз адат болуп калды. Жеңзали эмне деп атабыз? Түлөө. Кудайга бирдикилен Куран окуп кайгылуу. Экинчиден мына погодадан көз каранды болуп биздики ийгиликтерди ошого байланыштуу ошо жаан сурап жогорку Кудайдан айтканда Куран окуп жаан сурап тынчтык болушун тилеп ошондой элдер дайым чогулуп бизде уже эмнеге айланды, салтка айланып калды. Ушул жөнүндө айтып коеюн. Түшүнүктүү болсун жерлери, малдары төлдүү болсун, жандары аманчылыкта, ден-соолукта болсун. Жан аман болсо, мал аман болсун, калганы бүт аман болсун дейбиз. Анан тынчтык болсун, биринчи тынчтык. Тынчтык болсо баары жайында болот. Азыр тиги дүйнөнүн көп жеринде тынч эмес абал болуп атат. Ошого байланыштуу тынчтык, негизги тилегенибиз тынчтык. Тынчтык болсо калганы акырындык менен болот деп эсептейм. Ассаламу алейкумдер. Түлек ал болсын. Санаканбы? Бөрбаш айыл үчүн жакшы билетиндер экен. Элибиз чогулуп ушундай Алла Тааладан бир жакшылыктарды тилеп. Ошон көтөргөн сен. Şu жазгы талаачылык жумуштарында şu жаан керек болуп атат. Жаан жаса экен, элибизде тынччылык болсо экен, береке болсо экен, Кыргызстаныбыз тынч мамлекет болсун деген жакшынакай ниет менен чогулуп атабыз. Şu өткөзгөн түлөөбүз кабыл болсун. Башка эмне дейсиз ошол? Жақсыңар. Түлек ал болсын, мамышқалар қандайсыңар? Жақсы, қандай Марат, жақсыбы? Жақсыбы, настроениңар? Денсаулығыңар жақсыбы? Жақсы, қандай Марат, өзің жақсыбы? Жақсы, қандайсыз? Біздің Бөрбаштың алдыңғы математиги, билим берүүнүн отличниги. Между прочим, Шайра апаларда да солистка. Қандайсың Марат? Жақсы. Түлек ал болсын. Рахмат. Көлөккө көчүп атышсын тейлер. Эртең менен күндө башталды эле азыр уже. Көлөккөгө. Бар көбү чектек бурмас. Кандай Марат? Салам алейкумдер. Түлек ал болсын. Жакшы денсаулыгыңыз? Салам алейкумдер. Түлек ал болсын. Кандайсыз? Элистага чейин барып келдик. Салам алейкум. Ким? Марат? Элистага барып келдик. Ассаламу алейкумдер. Түлек ал болсын. Кандайсыңар? Жакшы денсаулык. Андайда. Ар жакта ажал жок.
Ekiga ekini qo'shib kerak 80%. Endi chizib Tülüğün kabul olsun, en solukta olu aman esen bol bola tinçlik olsun, yer yüzünde tinçlik kılgan emgekleri жақсы болып жерге шықсыздан егілдің бары жақсы шықсын, аман болып елі жұртуызын. Ayının тұрғындары Құдайдан тілек сұрап, жылыбыз жақсы жыл болсын, тоқшылық, молшылық болсын, денсаулықтың жылы болсын, ынтымақтың жылы болсын деп Құдайдан тілек сұрап, тілек өткөріп атабыз. Денсаулық болсын, ел жұртқа тыныштық берсін. Бағын не дейін, молшылық болсын, жам жақсы жасын. Mal canımız benim aman balalım. Can son neler söylediniz? Rahmat apa, rahmat. Var olunuz, deniz olunuz, bekem olsun, malades. Ötülüyoruz olsun, el jurtu zaman bolsun, el içinde bir zaman bololu. Mına ötüp ketken atalarımızın arbaqtары koldosun. Mına bu 80 yıldık dep aylığız bir çette tülöö kılıp, bir çette oşo ötüp ketken atalardı eskelip oturabız şu jerde. Oşo jaştar aman bolsun, ömürsün, össün, koylar köp bolsun. Құдай Таалам жалпы елдің батасын қабыл қылсын, мемлекетіміздің болысы бек болсын, жалпы қырғыз еліне аманшылық, денсаулық қалаймыз, аман болып бар болуымызға болсын. Бұл кіші айылдың авторитеті, салам алейкум Алтынбек. Алейкум, келіп қайынша елдер. Тілек қалбасын. Тілек қалбасын. Бұл кіші жаңағы көпшілікті ұстықандар тейлігі кіші біздің. Бұл дейм арчағына құрай. Bir kol mene bizde min tüyüşet koy, çok tigi mite. Bir kol mene koy. Bir kol mene koy, tüyülüp kalar. Benim kalganda. Ay, görev mene ne tare bir çıksa kança kısan. Bir. Эми туугандар чын эле бүгүн баягы жакшы күндөрдүн бирөө экен. Биринчиден баягы эртең улуу атам экен жеңишин 80 жылдык экен. Анан айыл болсо бүгүн жакшынакай ошо тилөө өткөзүп коелу деп атат. Ошо тилөөбүз кабыл болсун. Элибизге быйыл жакшы жылдардан болуп дегендей элдин ичинде биз деле ошо элдин ичиндебиз. Бүт Кыргызстандын элине дагы ошо жакшылык каалап кетем. Масаңыз ачык болуп эле Varız den sokta oldu, işimiz oğlu öyle жақсылық işte жүрüyor. Anan tigili niyet. Assalamualaikum. Tülek al olsun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tülek al olsun akalım buradaysanlar. Жақсы ғой. Мана жақсы ғой? Жақсы ғой, өзің. Шүгір ақырына. Biz yine tartып çıkma okşayıyor, böyle bizde çoğurcak tartып atıyor. Ellerinize çok. Elimizde topçuluk olsun, malcılık olsun деген ниетпен, жақсы ниетпенен өткөрүп атпайбызбы? Буюрса өткөргөн, өзүбүз кабыл болуп, жанчылы болуп, элдин эмгеги
Tekке ketpey жакшынакай сепкен эгинибизди, картошкаларыбызды жакшыраак алсак, элге да токчулук болот, жакшылык болот. Бардык кыргыз элине, дүйнө элине жакшылык каалайбыз. Ошон үчүн бүгүнкү кылган кабыл болсун. Жакшы, жакшы. Ne oldu? Düştü. Çay işte, çay. Ne oldu? Sabah 80 kişi. Bugün ушундай жакшы күн болуп отурат Бөрбашал үчүн. Айыл чогулуп түлө өткөзүп атабыз Кудайга жалынып. Түлөбүз кабыл болсун, эл журтка, мекенибизге тынччылык болсун. İştegендердин иштери илгери болсун, ден соолуктары чың болсун, мекенибизде тынччылык болуп, Кудай колдоп, аман эсен жүргөндү Кудайым айтсын. Kur'an kabul bolu emin. Elimiz zaman olsun. Elin içinde bir zaman bolu. Birinci oçaratılışı Kur'an'ımız kabul bol. Elimiz zamançılık. Elimiz de biz Kırgızstan, bütün Kırgızstan'da tınççılık, jakşılıkları көп olsun. Tışta жүрген балдар, кыздардагы мени табып жүрүшөт байкуштар, алардагы оорубай, аман эсен келсин. Ошо тилөөбүз кабыл болсун. Самый главный. Эл жұрт аман болсын, ел жұрттың ішінде біз аман болсын. Айтқаныңыз келсін. Рахмет. Айбір отырған отыр беріңіз. Allah'ım. Şu жылы айдаған егіндеріміздің, жашыл жеміштеріміздің, картошкалардың, аммуақтардың түсінің мол берекелі қыл Allah'ım. Табиғат кырстарының сырткары кылып, жүзүндө королук учуратпай, жакшы бара жийиптер болуп, жакшы бара сатып өткөн олоңузду насип этсин Allah'ım. Табиғат кырстарының сырткары кылын Allah'ım. Элибизге тынччылык берин Allah'ım. Дүйнөгө тынччылык берин Allah'ım. Ya Allah'ım, bala bakırlarımızga imanlık sap hidayet verin Allah'ım. Үй-бүлөлөрүбүзгө ынтымак берин Allah'ım. Дастур конубуз жакшылыкка жайып, дайыма ушундай дастур конубуз жакшылыкка жайып, эл журту ушундай ниет тилек кылып атканда, Алла таалам ушу ниет тилегин кабыл кылгын Allah'ım. Rabbana atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar. Allahumma inna ala zikrik ve şükrik ve husni ibadatik. Ne kadar Bunu ya, bundan da kaldık mı yapsak kadar Harplatam da var koy. أنا هذا اللي جاي بس Человек хочет
Gene şaka. Жақсы, жақсы. Sen çok kameralısın bu adam. Az az. Salamlaşayım. Саламатсыңар ма? Мына бүгүн биздин Бөрүбаш айды түлөө берип атат. Бул түлөөлөрүбүз дайыма жакшылыкка, эл журт аман болсун, элдин алдында бала чакабыз аман болуп, жер суу аман болуп, иш кылып, элдин тилегин берсин. Дайыма жакшылык болсун. Түлөөбүз кабыл болсун. Жалпы элибизге токчулук болсун, тынччылык болсун. Жана эмеңиз чарасы бар болчу. Эмнетей? Кол менен эмне экен? Кичкерээк экен монту кармак түшкөн. Каты жерде албайт экен. Жақсы, жақсы. Мамушкалар қандайсыңар? Түлөө кабыл болсун. Түлөө кабыл болсун. Соңга да жакшы. Иштериң жакшы. Эndi бүгүнкү жакшы күн экен. Айла кабылса түлөө өтүп. Сау болсун, життер аман болсун. Түлөөнү өстүрган. Нелерибиз денсаулыктуу болсун. Мелис, немелер аппараттары заманбагында элибизге тынччылык берсин, заманыбыз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун, бала бакыра бүт баарына арчадай uzun ömür bersin, агын суудай таза денсаулык берсин, бала бакырабыз баары аман эсен болсун, аман эсен болсун. Сен да иштеген ишиң ийгиликтүү болуп, дайыма ушундай ишти алып жүрөт. Башка, башка, башка. Эки жолу бизнесинодан жаңылдым. Үчүнчүдөн деле жакшы үчүнчү. Жок, 17ден болду да. Иногда. Салам алейкум. Салам алейкум. Түлөө кабыл болсун. Билге болсун. Пару слов нашим. Түлөө кабыл болсун. Тынчтык болсун, аманчылык болсун, денсаулык болсун. Мынарки эл журтубуз бүгүн ушундай түлөө өткөзүп атат. Ушул түлөөбүз кабыл болуп, эл журтка тынчтык берип, аманчылык берип, денсаулык берип. Эмки жылга дейин ушундай аман эсен бололук баарыбыз. Эл журтубуз, айылыбыз, айлапабыз баарына денсаулык, самый денсаулык. Анан келе жаткан майрамыбыз кут болсун, 80 жылдык ата бабалардын жеңген жеңиштери кут болуп, ошолорду унутпай эскерип жүргөнүбүз ошо да жакшы. Баарына ысык салам. Салам алейкумдер. Түлөө кабыл болсун, акалар, кандайсыңар? Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Көрөрмандар. Сиздердин фамилия Бесиев, Бөрүбаш айылынын тургунубуз. Бүгүнкү күндө ошо
жылда өтө турган ушу айылдын түлөөсү Кудай буюрса Аллага шүгүрлөр болсун өтүп жатат. Эми бул иш-чара Өр Баш айылында жылыга өтүп турат. Адаттынча эле ошо эл журттун баардыгы ушу бүгүнкү күндө жараткандан жакшы тилек кылып ушул жерге эл журтубузда аманчылык, тынччылык болсун деген таризде ушу баарыбыз түлөөгө келгенбиз. Ошо бул түлөө пайгамбарыбыздан дорунда дагы ушу эл журту менен түлөө кылган экен. Түлөөдүн эле негизи эле мааниси бул тиленүү экен да. Ошо эл журтубузда 1 жылдык ошо кылган талаачылык иштерибизге береке берсин. Ушу эл журтубузда ар бир үй бүлөдө бактылуулук, аманчылык болсун деген максатта ушул жерде баарыбыз чогулуп көчө дасторкон жайып, ушу айылыбыздын аксакалдары, аталары, энелери болуп, айылыбыздын имам мисалы болуп, ушул жерде жалпыбыз дуа кылып, жараткандан суранып турган убагыбыз. Ошо биз дагы ошо айыл тургуну катары, ошо эл менен, эл журтубуз менен адатынча ушу жараткандан баарыбыз ушу жалбарып ушу иш-чарага келгенбиз. Иш-чара жакшы өтүп атат. Элдин маанайы жакшы. Ошо жараткан ушу өзүнүн жакшылыгынан эч убакта алыс кылбасын. Жараткан ушу эл журтубузга аманчылык, тынччылык берип, жалпы кыргыз элине, кыргыз журтуна тынччылык болсун, береке болсун, жакшылык ооматтары болсун. Мамлекет башчыда турган адамдардын иштерине ийгилик каалайбыз. Ошол. Рахмат баарыңызга каршылык. Алейкум ассалам. Жигиттер кандайсыңар? Түлөө кабыл болсун. Ай, кандайсың? Жақсы. Эми мен которуп берейин. Которобузбу. Соң. Тине нукаңды отур. Рас болду. Tartı var ki kaçar kameram bitirdi. Түлөө кабыл болсун. Рахмат. Bana yaptı ters başı kullandı. Görmüştüm kullandı diye kadar ters başı. Biz keldi almakçıydı haftara. Hafta neyinde? Kavалыңызга береке. Eskan gelsin. Bütün. Assalamualaikum. Aleykümselam. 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 Futbolistler kandaysınlar? Жақсы ба? Kırgızстан'ın geleceği жаштар, балдар. Qanday qizishka? Yaxshimi?
Привет, Кришка. Алейкум ассалам. Жигиттер кандай, жакшысыңарбы? Ай, молодец, футболисттер. Алейкум салам. Алейкум салам. Алейкум салам. Кандай футболисттер? Алейкум ассалам. Биздин чемпиондор будущий. Түлөңөр кабыл болсун, жигиттер. Ашықпасаңыз қаратамыз да ачу чегілерден. О, ошондо бар. Давай, Қайрат бергел. Қайрат. Ай, Мерим. Сорпа жетті ме? Жетпесе дағы құйып алғылап берді. Кандай чылыгыз? Ойнағыл, молодец. Настроение жақсы ба? Жанымен қандай настроение жақсы ба? Жақсы бұйырса. Манай жақсы ба? Төлөңөр кабыл болсун, э? Ушундай сүйүнүп атам бүгүн элдин баарын талага чыгып, сүйүнүп, ары бери чуркап, балдар чуркап атат. Барыбыз талайлуу болуп атабыз. Ушундай күндө болсун, майрам болсун. Элдин баарын сүйүнүп атышат. Бири-биринди көрүп, бири-биринди сыйлап, барыбыз сүйүнүп атабыз. Ушундай жакшы турмуш болсун. Барыбыз. Майрамда биздин майрамыбыз болуп атат. Эртең 80 жыл эме согуштун эмеси жеңиш болуп атат. Мен кайнатам менен кайнатамдын агасы согушта болуп ушундай эмеде согушта болгон ушундай жакшы турмушту шайлады. Биз баарыбызды куттуктайбыз ушу майрам менен. Жакшы майрам болсун, согуш болбосун, элдин баарын бири-биринди түшүнүп, бири-биринди сыйлап болсо жакшы болот эле. Согуш элге кереги жок. Баарыбызга баары жетет. Рахмат.
Başka nasıl mı bu? Logo olsun. Geze beri karan. Hurmat. Jıldır tete kadar. Açtım ya. Hikmet aldın mı sana? Gitti mi? Beş-beşten gelgiler. Dinare. İşte bunu ana çaralar sen emek vere. Bayağı ağrı görünmek. Billetsin o ya. Söz arkadaş. Alıp koy. Alıp koy. Emet. Rahmat. Jigitler bu işe. Bu düşü bizden Kırgızstan'ın bu düşü. Жақсы оқуға мақұл ғой, тәртіпті болып. Çayını atqanı tatsan maqul mu? Қандайсыңар? Бөрбаш айылының тұрғындары бүгін 8 май Бөрбашта чоң түлөө беріп атабыз. Түлөөбүз кабыл болсун, аман-есен болсун, токчулук болсун, молчулук болсун. Ар дайым элдердин денсаулыктары болсун. Ушундай жаркыраган дасторкондун үстүндө күлүп жайнап отур. Эми түлөө кабыл болсун. Жаштарга өмүр берсин. Денсаулыктарына ынтымакчы болуп, жакшы ушул кишилер жакшы жаштардан болот. Ата-ана чыгды. Эростун балдары жакшы деп мен тең келип алдым. Ынтымакты жакшы деп сүйүнөм. Ынтымакты жакшы. Өткізіп жатқан түлөөбүз кабыл болсун. Элчиликке тынчтык берсин. Бактуу болуп, кыргызстаныбыз акырап жайнап өнөсүн. Ал 80 жыл жеңиш кут болуп,
Ağa ilk kıtlık dağ çeksen 100 yıl kıtlıkta yaşasın yaşlar. Tokçuluk, moçuluk olsun. Doğru Türkiye'de çaktasın kudaydı. Yaşlar kalkılın ömrü ver. Akıl nüsap verip, kankarap dayanap, birinçiler köyünü versin. Tırmışlar jakşı olsun. Cazında çoğulup ıntımaktaşıp Kudaydan tilek dilerim, günümüne kutuptan jıl sayın üşüntüp, Kudaydan tilek dilep, üşüntüp tülök görüp, yeginimiz bol bolsun, malımız semiz bolsun, mal adamlarımız aman esen, el yurt aman esen, oyluğun oytlegine cesizlik Kudaydan tilek kılıp öntüp, çoğu saran oturatıp, şimdi var kal olsun diye oyluğun. Kabul olsun, el yurt aman çok olsun, den sok boladı. Zaman tinch bolsun. Eldin batası deyip talaşlarımız, eginiz yaxşı mol olsun. Oraz turğun kampaz olsun, dangat olsun. Dasturğunuz dangat olsun. Aman çok olsun. El yurtuz aman olsun. Dünyada tinchlik olsun. Ay rahmet. Egin dan köp bolup degende jantirap жайна ушундай отурганда насип болсун. Жакшы күндө эсинде жүрөлөйүз. Rahmat, rahmat babuşka. Bokturem buların bari elbin tilegi var, jakşı olsun. El soğukta olsun öngüdün dağı. Öde Kırgızstan tışkarı olalım. Tasturkunuz daima nangat olsun. Baldarı zaman esen bolsun. Başka ne de yapalım? Tinchlik bolsun. Biz saldık saldık. Rahmat, babuşka, rahmat. Ne de aytamiz? Oşlarlarda жазып телевизор yaşam. Aman esen bolu var, istengenlere bakalım. Bata verip koyunuz. Amin. Ayyaş olsun. Tülünüz kabul olsun. Yeni zaman esen olsun. Dostluk olsun. Tilerin lezzeti, memnunluğunda, yaşlarına, geleceği dolu olsun. Aman bolu. Айлуу сөйсөнсүн. Жаштарыбызда чоң ийгиттер жерге берсин. Türöz kalmaz. Amin, amin, amin. Baykan amin. Amin. Kur'an okumayın. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس وهم يتفكرون الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Çıkmadı. Suyu götür. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك
Tatlıyım. Ошентип сугандар түлөө бүттү. Эмне деген Кудайдан жалынып тилектер болгон болсо ошонун баарын Кудай Аллам кабыл кылсын. Жалпы кыргыз элибизге тынччылык, токчулук, молчулук болсун.